Баарыңарга салам, достор! Биз бүгүн Барбол компаниясынын таттуу азыктарын сиздер менен биргеликте жеп көрөлү. Азыр менин алдымда турган татынакай бул торт ассорти торту деп аталат. Сиздерге карап турган тарабындагы торт бул выпей-пай жана творожный, красный бархат выпей-пай жана бал каймак торту. Төрт торттон куралган ассорти тортубузду сиздердин назарыңыздарда жеп көрөлү. Былтыр мен аябай катуу жечүмүн, быйыл бир көрөйүнчү, кандай жеп калыпмын. Бисмилля. Бул выпей-пай торту оозунда эрийт, оозунда. Бисквит кремдери да аябай сонун, жеген сайын кайра кайра жегиң келет. Бисмилля. Пай, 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 пай. Мындай торту жей элекмин. Бал каймак торту балдай эле оозунда эрийт. Бисмилля. Торт деп мына ушундай. Бул дүйнөгө келбепсиң, Барболдун тортторунан жебепсиң дегендей, мына тортторду жебей өтүп кетиш өзү бир арман го, чиркин. Бисмилля. Охо. Бул творожный торту деп аталат. Жеген сайын жегиң келет. Эң мыкты. Биздин бул тортторубуз адал, натуралдык азыктардан гана даярдалат жана эң өзгөчөсү, биздин тортторубуздун жашоо күнү 5 эле күн. Бул деген сөз, сизге жаңы гана торттор дайыма барат деген сөз. Бул күн түн печеньясы, день и ночь. Муну да даам татып көрөлү. Бисмилля. Мынча даамдуу. Баарын эле жеп салышайын. Өзү бир эле тиштен эдим эле. Полный жеп коеюн. Мощный. Карап туруңуздар. Мына пряникти жеп көрөм азыр. Жеп коеюнбу ушунду? Ал эми азыр сиздер менен таттуу томпок токочторун жейбиз. Билесиздер, чай менен бул абдан сонун кетет. Даамын караңыз. Жумшактыгын айтпаңыз. Тим эле жаштыкты элестетет, жаштыкты. Сонун. Баа жок. Чынын айтсам, мен мурда такыр торт жебейт болчумун. Качан Барболдун тортун жегенде менде өзгөчө бир башкача сезим болду. Анткени Барболдун тортторунда эч кандай химикат жок жана таттуулугу көңүлгө тийбейт. Мына ушул себептен мен Барболдун тортторуна байланып калгам. Жеген сайын өзүнчө бир даам берет. Бири-бирине окшошпойт бул тортторчу. Жана ошондой эле мынагы таттуу азыктар, день ночь, жаңы чыккан печенье жана томпок токочтор, ар бирин айта берсең бул тарых узарып кетет. Бардыгы эң сонун, эмнеси сонун, адал, таза, таттуу, дайыма жаңы гана.